Дагы бир жолу кутмандуу күнүңүздөр менен. Биз бүгүн шайбы программасынын алдында программаларыбызды улантуудабыз. Бардык тармактарда аялдардын толук жана натыйжалуу катышуусу жана лидерлиги ар бир адамдын прогрессине шарт түзөт. Коомдук турмушта жана чечим кабыл алууда аялдардын катышуусу канчалык деңгээлде маанилүү? Мына ушул суроонун тегерегинде биз алдыда биздин студиянын конуктору менен маек курабыз. Тааныштырып өтсөм, аялдарды колдоо борборунун директору Балгакы Досалиева, ошондой эле социалдык технологиялар агенттиги коомдук бирикмесинин координатору Бактыгүл Исламбекова, саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Мына бүгүн өлкөдө парламенттик шайлоо жүрүп жатат. Буга чейинки шайлоолорго салыштырмалуу, бул жолку шайлоодо аялдардын өзүнүн өзүн-өзү көрсөтүүсү, депутаттыкка койгон талапкерлердин арасында аялдардын көрсөткүчү айырма бар да. Анан ушул аялдардын коомдогу деги эле саясаттагы орду боюнча токтолуп кетсеңиздер. Аялдардын саясаттагы ролу боюнча токтолуп кетсек, бул биринчиден бүгүн шайлоо жүрүп жатат, бирок тилекке каршы аялдардын катышуусу өтө эле кескин эле аз болуп жатат. Буга чейин аялдардын мыйзам түрүндө гендердик кепилдик берген квоталар болсо, азыр аралаш система киргендиги үчүн бир мандаттуу округдарда аялдар бир мандаттуу өзү мажоритардык система аялдарга бир аз эле ыңгайсыз система болуп эсептелинет. Ошондуктан аялдардын ал жакта катышуусу азыр өтө эле аз болуп жатат. Биринчи шайлоого кандидаттарды каттоо башталганда аялдар 31 аял кандидат, 381 кандидаттын ичинде 31 гана аял кандидат өзүн кандидат катары көрсөтүп каттоодон өтсө, ал эми азыр ушул шайлоо күнгө чейин 18 гана аял жетти. Калгандары өздөрүнүн кандидатураларын түшүрүп салышты. Бул дагы ошол мажоритардык системанын аялдарга ыңгайсыз экенин дагы бир жолу далилдейт деп ойлойм. Ал эми партияларда гендердик квоталар аялдарга каралган. Ал жерде ар бир төртүнчү катуу тизме деп коебуз, ошо аялдар кетет. Андан деле көп болгон партиялар бар, бирок көбүнчө эле аялдарды ошол мыйзамдын ченемин сактоо үчүн гана кошуп, анан мындай аялдардын катышуусу азыраак көрсөтүлгөн адаттагы көрүнүш болуп эсептелинет. Рахмат, мына квота жөнүндө айтып кетти. Сиз ушул дүйнө жүзүндөгү ушул квота боюнча кандай практика жүзүндө иш аракеттер боюнча ушул токтолуп кетсеңиз кененирээк. Негизи дүйнө жүзүндө бул квота мыйзамы кенен эле колдонулат. Мисалы үчүн адам укугу боюнча дүйнө жүзү боюнча Бириккен Улуттар Уюму иштейт, ошого мүчө 193 мамлекеттин 121-инде ушу квота мыйзамы бар. Анан кээ бир мамлекеттерде бул квота өзү үчкө бөлүнөт экен, бирөөсү ошо квотаны резервдөө, бул ошол өкмөттүн деңгээлинде жанагы кайсы жыныстын өкүлү аз камсыз болгон болсо ошондо берилет экен да, резерв катары. Бул болсо бизде ошол резерв катары ушу жергиликтүү кеңешке 30% квота киргизилбедиби мыйзам? Ошол механизмда. Анан экинчиси мыйзамдуу квота деп коет экен, муну ошол мыйзам менен түрткү болот экен. Анткени мисалы үчүн ал практика көп эле Европанын өнүккөн мамлекеттеринде өзгөчө. Мисалы үчүн айта кетсем, Франция мамлекетинде ошо мыйзам боюнча айырмачылык, эки жыныстын айырмачылыгы 2% болушудан ашпаш керек экен да. Эгерде мисалы үчүн бирөөндө 45% болсо, бирөөндө 47% да. Анан эгерде андан көп ашса, ал жакта партиялардын баардыгы тең мамлекеттик каржы алат экен. Анан эгерде ошонусу 2% көп болуп калса, анда каржысы дагы абдан азалып калат экен. Анан ошол ал жакта ошол 45-40-50% мындай эки жыныстын өкүлдөрү камсыз болгонда, мисалы үчүн 45 болсо бирөө 55, 40 болсо бирөө 60% дегендейчи. Анан дагы бирөө болсо ыктыярдуу квота деп коет экен, аны партия ичинде өздөрү чечишет экен. Ошол жанагы мыйзамга жеткизбей эле өздөрү ошол 50-50% кылабыз же 40-60% кылабыз деп өздөрү чечишет экен да. Бул болсо Норвегияда, Улуу Британияда, жанагы Германияда ошо партиялардын ичинде ошондой колдонуу бар экен. Ошону менен ошол
бул квота өзү качан гана эки жыныстын өкүлчүлүгү тең ошол жака барып калганда квота мыйзамы өзүнөн өзү эле токтойт. Анан бизде деген квота десе эле ошол мурда жогорку кеңешке келген квотада эми депутаттар эл ичинде депутаттар эми өздөрү үчүн мындай ыңгайлуу кылып алышты да деген ойдо болчу да, анча квотага маани бербей. Анан азыркы жергиликтүү кеңешке келип ошол жерде ошол квота мыйзамы боюнча аялдарга мүмкүнчүлүк бергенде эл ошол квотаны мындай туура эмес кабыл алган учурлар да болду да, тоскоолчулук кылууга аракет кылышты дегендей. Анан бирок ошол биздин мамлекетте дагы ошол жергиликтүү элдин калктын көбү айыл жеринде болгондуктан ошол квота мыйзамы биринчи кадам койгондо эле жакшы көрсөткүч көрсөтүп ошол аялдар үчүн колдоо мотивация болуп мындай аялдардын келиши ошол 38.7%ге чейин жетти да. Ошо квоталар жакшы практика. Бул мындай бардык эле аялдарга, бардык саясатты аялдарга берип коюу эмес, бул деген азчылык жетишпей жаткан топтордун көрсөткүчүн көбөйтүү да. Бизде эгерде эркектер жетишпегенде биз эркектерге квотаны көбөйтмөкпүз. Гендердик квота деген бул кайсыл топтун азчылыгы болуп атса ошол топту көбөйтүү. Анан ошол эле партиялык системалардагы квоталар бул гендердик гана квоталар эмес, бул этникалык азчылыктар үчүн да квоталар бар, жаштар үчүн, анан майыптар үчүн да квоталар каралган. Жакшы, эми мына ушул айымдардын бийликтеги ролу деги эле саясаттагы ролу тууралуу сөз кылып атабыз. Анан ушул бизде буга чейинки келген конокторубуз дагы аялдар көбүнчө ушул мына саламаттык сактоо тармагында, билим берүү тармагында эмгектенишет, бирок башка жактан дагы эмгектенишсе ошол жактын көйгөйүн бир көтөрүп чыгат эле. Анткени аялдар ошол жакта, негизи аялдар көп байкайт бир көйгөйлүү маселелерди деген да пикирлерин калтырышты да. Бул багытта кандай ой пикирлериңиз бар? Бул боюнча мен айта кетсем, азыр апрелден бери жарым жыл өттү. Анан өткөн депутат айымдардагы көрсөткүчтөрү бар. Мисалы үчүн Ысык Көл Тоң районундагы Күн Чыгыш айыл өкмөтүндө дагы бир депутат айым Асел деген ошол дагы ошол айыл өкмөттүн кичине мындай системасын өзгөртүүгө ошол команда болушуп ал жерде аялдар эле эмес, ошол эркек депутаттар, жаш депутаттар көбүнчөсү, баягы келечекти прогрессивдүү караган депутаттар ошол өздөрүнүн сунуштарын айтып атышат. Баткенде Карабак айылында дагы ошол депутат айымдар бала бакча боюнча бул биздин өкмөткө чейин кат жазышып уруксат алышты, буюрса алар уже ошол бала бакча салдырышат. Анан алар жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтүп атат чындыгындачы. Анан баардык айымдар ошо депутат болуп өткөндөн кийин коомдук уюмдарга кайрылышып бизди ошол депутат катары дайындагыла деп көп дайындыктарды баягы окууларды өтүштү. Мыйзам боюнча кандай иштеш керек, алардын милдети эмне, деги эле жергиликтүү башкаруу органдарынын системасы кандай иштеш керек, бардыгын үйрөнүп алышты дагы. Анан өздөрүнүн жеке пландарын иштеп чыгышты. Анан кудай буюрса бул ушул мүмкүнчүлүк болсо мыйзамдардагы бул өзгөрүүлөрдө тоскоолдук жок болуп, анан алар иштегенге мүмкүнчүлүк болсо жакшы көрсөткүчтөрдү берет болуш керек. Эл аралык практиканы карасак деле көбүнчө ошол эгерде бир топто чечим кабыл алуучу органдарда ар кандай топтордун өкүлдөрү болсо ал топтор өзгөрүүлөргө көбүрөөк мындай өзгөрүүгө прогрессивдүү көбүрөөк ошондой чечимдерди кабыл ала башташат да. Анан ошондуктан эркектер мисалы көбүнчө глобалдуу каржы маселеси боюнча же транспорт маселеси боюнча ушундай маселелерге көп көңүл бурат дагы. Анан эгерде бир эле эркектер бир чечим кабыл алуучу органда болуп калса мындай социалдык тармак бир аз калып кетиши мүмкүн да, экинчи плангачы. Ошондуктан аялдардын болуусу бул биринчиден ошол социалдык тармакты, ошол эле билим берүү, саламаттык сактоо тармагындагы бирге алып кетүү, ошол жака да жаңы чечимдерди алып келүү. Абдан жакшы, эми ошол эле учурда алардын милдеттери тууралуу да токтолуп кетсеңиз, ушул саясатта, башка бир коомдук иштерде ушу аялдардын милдети кандай болуш керек?
аялдар ошол депутат болуп келгенден кийин алар элдин ыйгарын укуктарын өздөрүнө кабыл алышты да, эл ишенип берди аларга. Эми ошол элдин ишенимин акташ керек. Анан алар азыр бизде ошол мыйзамсыз кичи жерлер туура эмес берилип кеткен жерлерге дагы көңүл буруп атышат. Аялдар социалдык маселени баягы ине жибине чейин билет. Андан тышкары дагы ошол эле көпүрө маселеси, жол маселеси, жанагы таза суу маселеси, деги эле архитектура маселесине чейин ошол кийлигишип, ошол маселелерди изилдешип, ошол боюнча ошол суроолорду алып чыгып, бул жогорку кеңештин депутаттарына кайрылат элек, анан өкмөткө кандай кайрылсак болот деп өздөрү дагы ошол консультация алып, ошол боюнча алып чыгып атышат да өздөрүнүн жергиликтүү көйгөйлөрүн. Милдети катары дагы алар өздөрүнүн ошол жергиликтүү коомчулук менен абдан тыгыз иштеш керек. Анан мыйзам боюнча жаңы бир өзгөрүүлөр бар да, мисалы үчүн бюджеттик процессти коомдук угууну өткөрүш керек. Ошону милдет катары айыл өкмөт дагы, айыл кеңеш дагы ошону уюштуруш керек да. Ошол боюнча дагы өздөрүнүн милдетин алар азыр айыл окуп жана мен айтпадымбы жогоруда ошол тренингди өтүп алган аялдар бул барып өздөрүнүн кеңешине дагы ошол үйрөнгөн маселесин айтып үйрөтүп атышат. Анан кээ бир жерде жакшы эркек депутаттар туура кабыл алып чогуу иштешелик деп ушундай учурлар бар, анан тоскоолдук кылган учурлар да бар. Мисалы кайсылычы анан тоскоолдуктар чыгарып атышат? Мисалы үчүн эмне тиги аялдар силер бир нерсени кичине үйрөнүп келип алып эле бизге чоң сүйлөбөгүл эле, биз өзүбүз билебиз. Же болбосо эмне сүйлөбөй отурса дагы силер 30% квота менен келип алып калып эле отурасыңар деген сыяктуу, баягы эркектер турган жерде эч качан аялды кеңештин жетекчиси кылбайбыз деген сыяктуу мындай көз караштар бизде, ошо стереотиптүү көз караштар бар да дагы эле. Бирок жаңы апрелден кийинки келгенде биринчи жолу массалык түрдө ошол айылдык кеңеште 30% резервде калган механизм, ошол мыйзамда гендердик квоталар биринчи жолу массалык түрдө пайдаланылды. Анан ошондо 38% чейин жетти азыркы айылдык кеңеште депутаттардын өкүлчүлүгү, аялдардын өкүлчүлүгү. Анан биз азыр эле ошол көп тармактардан дагы өзгөрүүлөрдү көрүп баштадык. Анан көп аялдар бюджеттик комитеттерди жетектеп калышты, спикер болгон аялдар да көбөйүштү. Анан биз бала бакчаны өзүбүздүн айылга өткөрүп алдык, анан мектепке мындай жардам кылдык деген мындай абдан жакшы көп жаңылыктарды угуп жатабыз. Алар жөнүндө дагы жакшы жыйынтыктар жылдын аягында болот го дейм. Ооба, анан бюджетти кароодо дагы аялдар рационалдуу көз караш менен иштешет экен. Жакшы, эми соңку суроолор болсун. Мынакей бүгүнкү күндө ушул биз бүгүн маегибизде мына ушул аялдардын коомдогу, саясаттагы ролу тууралуу сөз кылып атпайбызбы? Анан кайсыл тармакта аялдар бүгүнкү күндө жетишсиз? Негизи бизде муниципалдык жана мамлекеттик бийликтин чечим чыгаруу деңгээлинде аялдар аз. Мисалы үчүн аким аял жок бир дагы. Бизде 40 акимчилик бар. Анан 32 шаар бар Кыргызстан боюнча. Бир дагы аял мэр жок. Бардыгы эле баягы орун басар, же болбосо мындай баткаруучу эле бир кызматта да. Анан бизде бул жакта дагы ушул жактан дагы жанагы мисалы үчүн эсептөө палатасында аудиторлордун ичинде аял киши жок эсе, бизде эң жакшы прогрессивдүү эле борбордук шайлоо комиссиясы менен эле жогорку сотто. Калган органдарда аялдардын келиши мындай оорчулукту түзөт. Деги эле чечим кабыл алуу органдарда аялдар абдан эле жетишсиз. Аялдар ар дайым азчылыкты түзүп келе жатышат. Мунун себеби эмнеде деп ойлойсуздар? Бунун себеби биринчиси бул коомдогу стереотиптер, аялдардын лидерлигин колдобогондук, көз караштар. Анан көп эле абдан прогрессивдүү аялдар деле өзүн мисалы азыр деле жогорку кеңешке кандидатурасын койгон аялдардын саны мисалы ошол эле бир мандаттуу округдарда 6% деле түзүп калат. Ал эмнеге көбүнчө эле үй бүлөсүндө деле эгерде бир абдан тажрыйбасы чоң аял чыкса дагы, анан бир жаш эркек киши чыгып мандат
жататын коом десе дагы, үй бүлөсү деле ошол эркек кишини көбүрөөк колдойт да. Бул коомдо дагы аялдарды колдоо бизде бир аз азыраак. Тилекке каршы. Анын үстүнө ошо чечим чыгаруу деңгээлинде ошо партия аркылуу келишет да. Анан ал партияда мынакей азыркы эле Бактыгүл айтып кеткендей, ошол аялдардын талапкерлигин колдошпойт да. Жол болсо мынакей биз министрлер кабинетинде 21 жетекчинин бирөө эле аялда. Калганын баардыгы эркек кишилер. Анан ошол аялдарды мисалы үчүн социалдык министрликке же болбосо саламаттык сактоо министрликке койсо деле болмок да. Аялдар болсо ошол именно аялдардын көз карашы менен иштей турган участоктор ушул жерлер да эл менен. Сиздерге чоң рахмат, келип маек куруп бергениңиздер үчүн рахмат. Сиз айталы, ишиңиздер дардайым ийгиликтер болсун. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер Лото 24 каналынын маек программасынын жүрүшүндө биз мына ушул аялдардын коомдогу деги эле саясаттагы ролу тууралуу сөз кылдык. Ал эми биз менен бирге болуп акыркы жаңылыктарга назар салып туруңуз. Рахмат.